Сапар Жумакадырович, кечээ сиз тогуз торо боюнча бир интервью бердиңиз да, анын артында бир саясатчылар турат, кийин мен айтам ачык эле депчи. Азыр дагы таможня боюнча суроо болуп калды, аны кийин кийинчерээк айтабыз деп. Эгерде информация болсо, маалымат болсо, так ачык эле айта бериңиз да. Эртең бүрсүгүн деп тура бербей, ошо чак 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 так так эле айтып койсоңуз, мен ойлойм, Бакыт Эргешович, жакшы болот да. Бул менин укугум, мен өзүм билем качан айтыш керек. Эми сиздин укугуңуз болсо, анда политик, саясатчылар турат деп айтпаңыз анда. Кайсы саясатчылар? Бул жерде отурган баардык саясатчылар. Азыр Кыргызстандын баары эле саясатчы болуп кетти, Бакыт Эргешович, ачык айтайын. Жок, ачык ачык, сиз премьер министр катары сизде маалымат көп, толтура. Премьер министр дайындалып атканда дагы ошондой айткансыз. Сизди баягы интернеттен чыгып атканда, жаман мындай соцсеть терде чыгып аткан маселелер чыкканда, сиз дагы ошондой айткан, мен артында билем ким турат деп, айтпадыңыз ким экенин. Бүгүн дагы тиги тогуз боюнча да айтпадыңыз ким экенин. Таможня боюнча да айтпадыңыз. Айта бериңиз, ачык эле айта бериңиз. Биз да уккубуз келет да.